Бул экинчи кенже, экинчи ана көлбаев болуп калган сатып алайын. Булган мына фотошоптон алып келтип берип коюп койгон. Карасоо базарындагы Базарком Кенжегүл Жээнбекова УКМК тарабынан кармалды. Базар башчысы соодагерлерден мыйзамсыз акча чогултуп келгени аныкталган. Жеке ишкер кызмат абалынан пайдаланып, контейнерди бузуп салам деп коркутуу жолу менен ижара келишимин түзүү жана узартуу үчүн ижарачылардан жыл сайын мыйзамсыз түрдө 5000'den 10000 акш долларына чейин акча талап кылган. 4 адам жазылган. Бул жерде Жээнбекова Кенже, Жээнбеков Мурат компаньону. Анан кийин Жээнбекованын эжеси бар, Жээнбекованын кызы бар, анан дагы бир адам бар да, 5 адам. Жээнбекова 5000 доллар акчаны эсебине котортуп алгандан кийин кармалган. Анын жашаган жеринен тинтүү учурунда 135600 акш доллары, 1,113,000 сом алтын зер буюмдар, улуттук банктын 999 үлгүсүндөгү жалпы салмагы 1 килограмм болгон 10 даана алтын куймалары жана 2017 жылы чыгарылган Range Rover авто унаасы табылып алынган. Бир канча жолкуну элди просто кыйнап бүттү. Ошону карап, жакшырап көрүп берди да бир 15 адам жазып кол коюп келдик. Андан кийин прокуратурага бардык. Прокуратурадан дагы жазып таштап келдик. Карасынын тергөөчүсү башка шылтоо менен эле жаап койгон да биздин арызды. Карабай койгон, кыскартып койгон. Контейнерин чыгарып койгон. Ошо 4 күн, 5 күн мурда эле. Это бул самовольный неме да? Элдики ошо өзүнөн сатып алган. Анан кандай бул чыгарып таштайт, кандай акысы бар? Бүгүн Ош шаардык сотунда Кенже Жээнбекованын баш коргоо чарасын караларын уккан соодагерлер, жабырлануучулар дал ушул жерге чогулушту. Алардын жалгыз тилеги адилеттик. Анткени 2014 жылдан бери ондогон жабырлануучу соодагерлер түрдүү органдарга арыз жазып, бирок акыйкат таппай келишкен. Мына какшатпагыла биздин контейнерибизди алып бериңиздер кайнанайын. Танактар алып бериңиле, силерди биз пата кылып отурабыз, мына жакшы иштеп атат мына деп. Үй жайын карагыла тән бересиңер. Ушу агарда силерден үмүтүбүз чоң сата колоюндар. Үмүтүбүз силерсиңер. Акыркы үмүтүбүз силер болуп калдыңар. Бизге жардам бергиле мынандай. Бул аялга эч кимдин алы жетпеди. Барбаган жерибиз калган жок. Бүт басып коет. Барган жерин басып коет. Пулу көп экен бул. Тойбоду бул айланайын. УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилген Базаркомдун бүгүн баш коргоо чарасы каралып жатат. Маалыматты даярдап жаткан учурда соттун чечими чыга элек болчу. 10 жылдан бери арызданып соттордон оң жыйынтык чыгара албаган жабырлануучу соодагерлер бул жолу да адилетсиз чечим чыгышынан кооптонуп Ош шаардык сотунун алдына чогулушту. Эгер ушул кармалган боюнча дагы акталып кетсем, бийликке ишенич жок болуп калат, мисалы үчүн менин тарабынан. Мисалы үчүн мен ошол 30000 долларга алганды мен чыгарып бергенде, мен кредитке алганмын да. Мен ошол 50000 кылып кайра банкка төлөп берип атпаймынбы? Мен балдарым менен Москвага барып иштеп келип, соттордон дагы, башкадан дагы себеби бул акча менен эле басып коюп аткан. Азыр эми ушу үмүттөнүп атабыз, эми биз жака биздин ушу контейнерлерибиз дин акчасыбы же өзүбү өнөт деп же муштайынан балдарыбыз ошо 11-нчи классты бүтүп эле Россияга барып иштеп таап ошентип чогултуп атып алган контейнерибиз элечи. Ошо мен 2 жыл эле иштеттик. Болду 2 жылдан кийин алып койду булчу. Базардагы соодагерлерден мыйзамсыз акча чогултканы үчүн мурдараак Бишкектеги Берекет соода борборунун ээси жана жетекчилери УКМК тарабынан кармалып камакка алынышкан. Ага чейин ушундай эле мыйзамсыз чогултуулар Дордой базарынын ичиндеги бир катар базар ээлери тарабынан жүргүзүлүп келгени кабарланган. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев базарлардын ээлери соодагерлерге шарт түзбөсө, ижара акыларын төмөндөтпөсө, базарларды мамлекетке өткөрүүгө саясий эрк жетиштүү деп билдирген болчу. Роза Акматжан кызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.